Ош шаардык ички иштер башкармалыгы «Сойку» деп аталган текшерүүнүн жүрүшүндө кыздарды кардарга сатып иштеген айым качууга аракет көрдү. Ал кармалган соң уят сөздөр менен сөгүнүп, баардык элдин көңүлүн өзүнө бурду. Ал аялды кесиптештери «Айсалкын, тынчтан» деп айтканына көңүл бурган жок. Чык деп. Жок, коркпой эле койгула. Жок, коркпой эле койгула. Эрке, шуну көрөм. Чык. Эрке. Сүйлө, сүйлө. Майли, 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 майли. Эмне болду? Э, чыкпа деп. Э, чыксаңыз. Я Айсалкын, жөлө чыгып. Ошентип, ызы чуу менен кармалган кыздар унчукпай унаага отуруп, убактылуу кармалуучу жайга барып түштү. Иштебейм мен, народныйдан чыккам, тааныбайм мен буларды. Жүктөп кеттиңер силер, эй, рейд экен, эмне башка экен. Жана жигитиң айтты го, иштейт деп. Мен иштебейм, мен өлүп кетейин, мына караңгы түндө турам, эй. Кармалган кыз келиндердин өздүгү аныкталып, 2 саат убактылуу кармалуучу жайга киргизилди. Түнкү көпөлөктөргө андан башка чара көрүү Кыргыз Республикасынын мыйзамында жок. Ошондуктан кармалып олтурган сойкулар ал жерден чыгып алып, өз жумуштарын кайрадан улантып, кайра эле милиция тузагына түшүп, кыскасы, кенебей калышкан.